Даңктуу Кудай, аламаттуу, чоң күчү бар, жоктон барды жаратаар, буйрук берсе, түн жоголуп, кайра аппак таң атаар, кудуреттүү, кардан таза, суудан тунук Кудайымды канча жолу мактасам да, даңктасам да жарашаар. Ойлонсом, оюм жетпейт бул ааламга, эмнелери жок, баары бар бул ааламда. Кудайымдын акылы бир чоң терең деңиз болсо, биздин акыл бир тамчысы араң гана. Бирок да мен таң калам адамдарга: жаралган нерселерге ой жүгүртпөйт, суктанып, тамшанышып сүйүнүшпөйт. Кандай гана өкүнүчтүү, Кудайымдын улуулугун билишпейт. Көз жүгүртсөң уч кыйрысыз ааламына, жылдыздары көрк берип асманына, айлананы сулуулукка бөлөшүп, ар түркүн гүлдөр өсөт талаасында. Көрдүңөрбү, Кудай Теңир кандай уста? Күндү көрчү, кандай сонун, кандай жарык, көрүүгө мүмкүн эмес жакын барып. Ал бизден канчаралык алыстыкта, жакын болсо, өлмөкпүз куйкаланып. Бул дүйнө кандай сонун, кандай асыл: кышта аппак, жазда болсо жапжашыл, тоолорунда жыт аңкыган назик гүлдөр, ар кандай мөмө берген өсүмдүктөр, асманда калкып учкан канаттуулар, жамгырды пайда кылган ак булуттар. Айта берсек, түгөнбөйт көп мындайлар. Карачы, мунун баары анын даңкы. Кудайга береличи баардык даңкты. Кудай улуу, Кудай бирөө, анын болбойт шериги. Кудай күчтүү, кудуреттүү, теңирлердин Теңири. Кудай жалгыз эч нерсени кыла албайбыз биз ансыз, ал бар үчүн биз да тирүү жандарбыз. Кудай кандай кечиримдүү, тобо кылсаң, кечирет, күнөөлөрдү сенден алыс кетирет, жүрөгүңдү кардан аппак тазалайт. Кечиргенден ал эч качан жадабайт, алдын ала ал баардыгын билип турат. Сен сыйынсаң, кунт коюп баарын угат, муктаж болуп, күч кубат калсаң сурап, күттүрбөстөн сага берет ошол замат. Биздин Кудай укмуш Кудай, ал чарчабайт, чаалыкпайт, үлгүрөбөйт, уктабайт, алдан тайбайт. Биздин Кудай ушундай укмуш Кудай, көпчүлүгү муну такыр байкабайт. Ук, жер жүзү, ал кааласа, башка дүйнө жаратат. Кудай Теңир ыйык дешип, тей асманда периштелер жар салат. Баарысы Кудайыма таңданышып, ыр ырдашып даңкташат. Акылы эч изилденгис, өзү жашайт тээ бийикте, кол жеткис, эч кынтыксыз жана дагы кемтиксиз. Батыш кандай алыс болсо чыгыштан, Кудай менден ошончолук алыс дебе. Ал көргөч, баардык жерде болуучу, алдыдагы оюңду да билүүчү, сен кыйналсаң, сага жардам берүүчү. Кудай мага көңүл бурбайт деп жүрбө, анын көзү дайым сенин үстүңдө, сен барсың Кудайымдын жүрөгүндө. Кудай сүйүү, сүйөмүн деп кыйналбайт, кечиримдүү, кечирем деп кыйналбайт. Ал мээримдүү, ушундай укмуштуу зат, аны терең билсек гана атаганат. Кудайымдын улуулугун терең билсек, кыпындай да күнөөгө барбайт элек, бирибизге бирибиз таарынышып, кечиримсиз адам болуп калбайт элек. Күч жетпестен бир күнөөнү жасап алсак, «Кечир, Ата, кечирчи» деп ыйлаар элек. Кээде чындап өмүр өтөт күнөө менен, Кудайдан алыстатат күнөө деген. Кудайды капалантып жатабыз да, жакшы эле жашап жатам деген менен. Ар күн сайын алдыга жылуубузду Кудайым ушунчалык самайт экен. Кудайымдын улуулугун баркалалы, жамандыкты жасабайлы мындан ары. Ар күн сайын аны менен бирге болуп, андан көрө асманга камданалы. Теңириме берели баардык даңкты. Кереметтүү Теңиримдин ыйыгысмын, келиңиздер, бүт ааламга жар салалы.